Ошентип, Израиль союздаштарынын жардамы менен өзүн кантип коргой алды? Биринчиден, алар чабуул тууралуу билишкен. Кабар алдын ала телеграф аркылуу жиберилген. Бирок 300'ден ашык курал атылып, анын ичинде 170'ден ашык дрон менен соккурулуп, олуттуу масштабтагы чабуул болду. 30 канаттуу ракета жана үндүн ылдамдыгынан 2 эсе тез уча алган 120 баллистикалык ракета. Алардын көбү Ирандын өзүнөн атылды. Иран биринчи жолу Израильге өз аймагынан түздөн-түз чабуул жасады. Бирок АКШнын айтымында айрымдары Ирак, Сирия жана Йемендин да учурулган. Иран тоокелге бараларын көрсөттү, бирок өтө чоң тоокелчиликке барбайт. Ал кеңири эскалацияны жана ар тараптуу тирешүүнү ыргытпай туруп, экинчи тарапты чыгымга учуратууну каалаган. Ракеталар кантип токтотулду? Израильге да, АКШга да алдын ала эскертилген болчу. Алар даяр турган. Жер ортолук деңизинин чыгышында жайгашкан Американын аскердик кемелери бир нече баллистикалык ракеталарды атып түшүрүштү. Кипрден учуп келген Британиянын Тайфун согуштук учактары бир катар дрондорду атып түшүргөн. Ошондой эле ишти АКШнын Иорданиядагы учактары аткарды. Израилдин өзү бир нече коргоо катмарын камсыз кылган дүйнөдөгү эң алдыңкы абадан коргонуу системасына ээ. Бул жүздөгөн чакырым алыстыктан баллистикалык ракеталарды кайтарууга жөндөмдүү Arrow ракеталары. Коргонуунун кийинки катмары David Sling ракета системасы. Ал 150 километрден ашык аралыкка жетет. Андан соң кыска аралыктан тосуучу темир чатыр системасы турат. Иерусалимдин үстүнөн тартылган бул кадрлардан коргонуунун акыркы катмары болгон темир чатырды көрүүгө болот. Израиль дал ушундай жагдайга даяр болуу үчүн миллиарддаган доллар сарптады. Шериктештеринин жардамы менен негизинен чабуулдун мизин кайтара алды. Болбосо кесепети оор болмок. Израилдин айтымында Иран аткан ракеталардын көбү анын аймагына жетпей эле жок кылынган. Бул Ирактын үстүнөн атып түшүрүлгөндөрдүн бири. Бирок Ирандын ракетасы коргонуудан өтүп авиабазага тийген бир учур болду. Бул Ирандын аскердик объектилерди бутага алганын тастыктайт. Бирок азгантай гана зыян келтирилди. Бул Ирандын так эсептелген чабуулу болгон. Анын аткылоо күчүнүн бир аз гана бөлүгү. Ал Израилдин абадан коргонуусун жеңип өтүүгө жетишсиз болгону менен эскертүү берүү үчүн жетиштүү болду.